16, 10 гектар жерлер боюнчачы, ошол кайсы жылдары кимдер сиздин оюңуз боюнча себепкер болуп калган, кол коюп берген? 24 178 гектар боюнча. Анын 10 070 гектары өнөр жайга, земли промышленности, 14 108 гектары земли запаса деп туруп бөлүнүп берилген. Так, Жети Өгүз районунун администрациясы тарабынан. Бирок муну ошол райондук администрация өзү эле бөлүп берип койбостон, 24 178 гектар деген бул өтө чоң жер да, мындай караганда өтө чоң жер. Ушул жерди бөлүп бериш үчүн сөзсүз түрдө биздин жогорку кызматта отурган чиновниктерибиздин мындай давлениеси менен бөлүнгөн да булчу. Алар кимдер болгон, кандай телефондорду чалышкан, кимдер жөнөткөн, кандай жолугушкан, ушул боюнча баардык маалыматтар бар бизде жана алардын ар бирин чакырып сурайбыз, эмне үчүн мындай кызыкчылык менен бөлүп беришкен деп.